Саламатсыздарбы! Кутман таңыңыздар менен! Бүгүн сиздерге бетке коючу маскаларды көрсөтүп берем. Ал үчүн бизге жумуртка анан каймак керек. Жумуртканы алабыз, ал үчүн бизге только агы керек. Жакшылап чалып алабыз. А сарысын болсо кийин чачыңызга деле коюп койсо, бул аябай жакшы маска болот. Кийинки этап, муну бетке коебуз, жумуртканын агын анан каймакты. Алгач бул масканы коердо, урматтуу телекөрүүчүлөр, кардарыбыздын бетин таза жууп алышыбыз керек. Майлуу беттерди аябай таза жууш керек. Эмне үчүн дегенде, беттеринде тешиктери аябай чоң болот, безеткилер көп чыгат майлуу беттерге. Бул жумуртканын сарысы майлуу беттерге, безеткилерге арналган маска деп эсептелинет. Майлуу беттер болсо деле, кургак беттерди болсо деле туура жууш керек. Эмне үчүн дегенде, бетке если туура эмес жууса, бырыш тез түшүп кетет. Эми масканы укалоочу кыймыл менен сүйкөйбүз. Бул масканы болсо көздүн тегерегине койгонго болбойт, бул кургатуучу маска деп саналат. Ошон үчүн көздүн тегерегине каймакты эле коюп коебуз. Бул масканы бир жумада бир жолу кечинде бетиңизди таза жуугандан кийин коюп койсоңуздар болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дайыма сулуу болуңуздар!